Ногоев Орозбек Молдобекович Кара Суу мамлекеттик администрациянын башчысы, аким болуп дайындалып келдим. Кечээ жакында эле сиз тууралуу ушул соц тармактарда бир канча маалыматтар чыкты да, ага кандай комментарий бересиз? Айтайын деген, бул ОПГ мүчөсүнүн өкүлү болот экен деген сыяктуу дагы маалыматтар чыгып атат да, кандай комментарий бересиз ушуга? Эми кыргыз элибизде так айтып коет эмес беле, беш кол тең эмес депчи. Кыргыз элибиз өзү каада салтка бай элбиз. Атадан балага, улуудан кичүүгө айтылган накыл сөздөргө бай элбиз. Мен ал ушундай ушактарды таратып жаткан адамдарга айтар элем: мен өзүм 91-жылы мугалимдик жолумду баштаганда оор мезгилде иштедим. Ошол мезгилдин ичинде үч мектепти жетектедим. Эмне үчүн анда ошолор айтышпайт, бул жигитти мектептин директору кылганга болбойт, бул кылмыштуу топтун мүчөсү эле деп? Андан кийин ушул жай районунда акимдин орун басары болуп 3 жылга чейин эмгектендим. Эмне үчүн ушул мезгилде бул маселе көтөрүлгөн эмес? Качан гана 2014-жылы май айында ушул райондун акими болуп дайындалгандан баштап бул маселе көтөрүлүп келди. Мен эч кандай кылмыштык топтун мүчөсү эмесмин. Мен Кыргыз Республикасынын жараны, мыйзамдуулукту сактаган инсанмын.